Элдар Жакыпбеков абакта калтырылды. 1 май райондук соту 10 апрелде тергөөчүнүн өтүнүчүн канааттандырып, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Бишкек шаардык башкармалыгынын мурдагы жетекчиси Элдар Жакыпбековду камакта калтырды. 20 апрелде райондук соттун басма сөз кызматынан кабарлагандай, Жакыпбеков номер 21 тергөө абагында 15 июнга чейин кармалат. Ал Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 336 1 бөлүгү коррупция боюнча шектелүүдө. Ал бул кызматка 2025 жылдын 3 декабрында дайындалган. Ага чейин ал Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Чүй облусу боюнча башкармалыгын жетектеген. Бишкектин 1 май райондук соту 15 апрелде Ички иштер министрлигинин тергөөчүсүнүн өтүнүчүн канааттандырып, президенттин Ош облусундагы мурдагы өкүлү Зиядин Жамалдиновду камакка алуу жөнүндө чечим чыгарды. 20 апрелде райондук соттун басма сөз кызматы кабарлагандай, Жамалдинов уюшкан топ жана кылмыштуу коомдоштуктарды каржылоо беренеси боюнча айыпталууда. Ал 10 июнга чейин СИЗО 1-ге киргизилди. Кылмыш иши Жамалдиновдун президенттин Ош облусундагы өкүлү кызматын ээлеп турган маалга байланыштуу. Жамалдинов 2021 жылдын 22 июлунда президенттин Ош облусу боюнча өкүлү болуп дайындалган. 2023 жылдын 14 апрелинде кызматтык милдеттерин тийиштүү деңгээлде аткарбагандыгы үчүн ээлеген кызматынан бошотулган. Ошондой эле жогорку кеңештин 3-4 жана 6 чакырылышынын депутаты болгон. Бишкектин 1 май райондук соту 10 апрелде тергөөчүнүн өтүнүчүн канааттандырып, Пито Каймана аты менен белгилүү Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин мурдагы кызматкерин камакта калтырды. Райондук соттун басма сөз кызматы 20 апрелде билдиргендей, Пито Каймана аты менен белгилүү болгон жаран 21 тергөө абагындагы мөөнөтү 15 июнга чейин узартылды. Ал кылмыш жаза кодексинин 336 1 бөлүгү боюнча шектелүүдө. Бишкекте бейбаштыкка шектелген аял кармалды, деп билдирди 20 апрелде Октябрь райондук милициясы. Окуя 18 апрелде Сухэ Батыр көчөсүндө болгон. Жаштар милиция кызматкерлеринин талаптарына баш ийбей, мушташ чыгарып, кызматтык автоунаага зыян келтиришкен. Бул факт бейбаштык боюнча каттоого алынган. Шектүү катары 1995 жылы туулган 2 жаран кармалды.